Негізі бұл жақта да Японияға кеткенге шейін мен жаңағы бір адамнан бір кітапты оқып орнында ықтияр болып біраз еңбектенгенмін да ошол аркылуу анча-мынча жардам берип жанан Японияга баргандан кийин дагы ошол жакта мекендештердин кыргыздардын диаспорасы бар да өзгөчө ошол мен ошо Осака шаарында жашадым ошол жакта Кансай региону деп коет Кансай провинциясы ошол жакта кыргыздардын ынтымагы күчтүү да анан ошолорго аралашып алар менен таанышып даталуу күндөрдө жолугуп турчубуз ошондой 21-декабрда жолукканда идея көтөргөнбүз азыр массалык түрдө кыргызстанда ушундай айылдарда китепканаларда жаңылоо иши жүрүп атат ушундай ушундай долбоор жүрүп атат ага деген ар кайсы мамлекеттин мекендештери өздөрүнүн салымын кошуп атат акчалай түрдө биз мисалы ушул жакта туруп эле акчалай түрдө салым кошсок биздин атыбыздан мисалы кайсыл бир аскердик бөлүккө же болбосо балдар үйүнө же бир айылга китепкана ачылып калат деген сунушту көтөргөнбүз да анан ошол сунушту колдоп таап белгилүү бир суммадагы акча топтоп бул жака жөнөткөнбүз анан ал акчанын арты менен бир 4 китепкана жаңыланды да ошо Япониядагы мекендештердин которгон акчасы мененчи жалпы Кыргызстандагы Каракөлдөгү Бишкектеги бир топ аскер 4 аскердик бөлүккө анан дагы бир башка дагы 2 жаңылбасам китепканага ошо китептер алынган да ал жака ошо жалпы Япония боюнча ошол Японияда жашаган эмгектенген окуган кыргыздар өздөрүнүн акчасын берген да анан байкы бир иштен эле бир иш чыга берет го улам эле ошол иш жыйынтыкталып баратканда ошо Осакадагы Мирбек деген байке бар мындайча айтканда неофициальный неме да биздин элчибиз да баягы өзүбүз эле ошентип атап алганбыз баягы көп иштерде уюштурат ошол байкенин үйүндө конокто отуруп анан дагы бир Нурбек Назым деген байкелер менен жаңылбасам ошо сүйлөшүп отуруп мындай ой болгон да ушул китептерди бияка эле алып келип ушундай биякта эле бир китепкана ачсак жакшы болмок экен себеби биздин балдарыбыз окубай калды көп китептер жетишсиз окуйюн десең депчи мисалы амазондон көп китептер сатып алып албайсың да же болбосо алиэкспрессте жок дегендейчи анан ошондо ой болуп калган анан ошо кылт этип калган да бул жакачы ушул негизи ишке аша турчу эле миссия экен депчи аңгыча эле пандемия башталып кетти пандемиядан кийин ал иштер баягы экинчи планга жылып башка иштерге приоритет берилип калып анан жүрүп жүрүп эле пандемия бир аз токтогондо Нагоя шаарында жашаган Кубаныч деген байке бар ошол көп жылдан бери ошо Японияда жашап эмгектенет да ошол байке дагы ушуга аябай кызыктар эле да анан ал байке экөөбүз жолугуп келиңиз ушундай алып келели эми өтө деле оор нерсе эмес экен бул жактан бир атайын жер таап ошол жактан кыргызстандан китептерди алдыртып ачып берели деп сүйлөшүп анан пландап эле аңгыча эле ошол Кубаныч байке бул жака келди кыргызстанга келип бир 200 жетпеген да эки тандалып кыргыз тилиндеги китептерди сатып алып өзүнүн акчасына да сатып алып анан ошол Японияга каттаган кыргыздардан берип жиберди бир 2 чемодан китеп болгон да чоң чемодан эмечи багаж ошол анан барды атайын биз жашаган жерде намаз окуган атайын бөлмө бар болчу намазканачы анан ошол жака бир текчелерди сатып алдык китептерди тизип койдук анан мындай сиз айткандай биз документ эле алган жокпуз официальныйчы болгону биздин бөлмөбүздөгү эле текче сыяктуу эле алчы бирок сайтын жасап чыгып ошол жакта бар китептин баарын ошол жайгаштырдык каалаган адамдар мисалы биз Нагоя шаарында жашасак Япониядагы кыргыздардын баары Нагояда жашабайт да алар ошол веб сайтка кирип эле ошол жактан буйрутма берип китептерди почта аркылуу өздөрүнө буйрутма берип алса болот да анан ошол механизмди иштеп чыгып эле старт бердик эң мисалы суроо талапка ээ болгон китептер мисалы Чыңгыз Айтматовдун Надырбек Алымбековдун ошо эле Алкул Осмоновдун мисалы Горько Мадай жанрдагы китептер бар ата энелер үчүн атайын китептер бар балдар үчүн китептер бар кыргыз тилин үйрөнө турган мисалы Алипе деген сыяктуучу жомок китептер бар психология боюнча биз дагы барып кеңейтели деп атабыз дүйнөлүк адабияты дагы кошолу депчи анан мисалы өзүн өзүн өстүрүү боюнча инсандык жактан калыптануу боюнча анан таң сыры деп аталган окшойт э эмне үчүн таң сыры бунун атайын бир эмеси барбы таржымалы таң сыры кадимкидей ыр бар го Мирбек Атабеков бардап жүргөнчү ошолордун тарыхын угуп калгам да угуп эмес окуп калгам кайсыл бир неме интернеттенчи анан Айтматов мисалы адабияттын алпы болуп атат да анан ошол Айтматов бир кыргыз айымдын кыргызстанга кайра кайтып келүүсүнө бир көпүрө болгон да ошол окуяны баяндаган ырдын аты таң сыры болуп атат да биз дагы ошол максатты койгонбуз ушул ачылган китепкана мисалы Японияда окуган иштеп жүргөн тажрыйба топтоп жүргөн баягы илимдүү билимдүү аябай күчтүү эжелер байкелер бар да ошолорду кайрадан ушул кыргызстанга кайсыл бир убакта кайтарып келсин же кайтарбаса да көпүрө болуп берсин деген максатта эми баягы ушундай баягы философиялык ойлор менен койлган да а сен өзүң кандай болуп Японияга барып калдың эмне максатта эмне үчүн Япония башка өлкө эмес анан азыркы эмне менен алектенесиң окуп жүргөндө эле
четке кетиш керек, баягы четке чыгып, тажрыйба, билим алып келиш керек деген максатым бар болсо, баягы гастарбайтер болуп эмес, кара жумушка эмес, ошо билим тарапына кетсем деген максатым бар болсо да, мурдатан анан окууну бүткөндөн кийин ар кайсы эшикти какалап жүрдүк. 3 айга жетпей эле эшик ачылган ошол Японияга. Именно ошол айтишниктер үчүн набор болоттур. Ошол жака тапшырып окуп көр эле деди. Анан окуп тапшырып эмнеди көрүп өтүп кеттик. Барып калдым Япония. Японияга чейин башка мамлекеттерди карайбыз, Европа тарапкачы, бирок Японияга барып калам деген такыр оюм жок болсо да, себеби япон тили таптакыр, баягы биз үчүн тааныш эмес. Ошо анан барып калып, башында япон тилин окудук, андан кийин академияда 2 жылдык окууга көмүз. Япон тилинин маданиятын окуп, андан кийин болсо ошо 1 жыл бүткөндөн кийин жумуш караштырып баштайсың, себеби япон тили академиясы Японияга баргандар үчүн бир тепкич да. Эгерде университетти бүтпөсөң, бакалаврды бүтпөсөң, анда ошол академияны бүтүп университетке же колледждерге тапшырасың да. Ал эми сен бакалаврың болсо, анда дароо жумушка же магистратурага тапшырасың. Биз ошо жумуш издеп баштадык. Анан жумуш таап, азыр ошол бир экспорттук компанияда программист болуп эмектенем. Батыштын IT тармагы менен чыгыш, Япония чыгыш өлкөсүгө чыгыштык кандай айырмасы? Бул IT тармагында бир толкун бар да, ал толкун көп деле айырмаланбайт да. Мисалы Кыргызстандыкы менен эле Япониянык, бир себеби бул технология деген бардык сакта эле бир мамлекеттик кызмат көрсөткөн мекемелердин сервис услуг деп коет го, ошол нерсе эки мамлекеттики айырма болушу мүмкүн, бирок именно разработкада көп деле айырма жок да. Эми албетте ал жакта көбүрөөк компаниялардын офистери бар, башкача темп менен иштешет, бирок менин оюмча биз деле өтө эле артта калып калган жокпуз. Именно ошол разработка иштеп, программа иштеп чыгуу тарабын алганда да, себеби бүт дүйнө боюнча эле бир эле балма. Японияда ушул окуусу, IT тармагына окуусу келгендер эмнелерди билиш керек, эмнелерге маани бериши керек? Эң биринчи, япондор кандай гана адам болбосун, кайсыл гана тармакка келе атпасын, Япониягачы япон тилин сурашат сөзсүз түрдөчү. Япон тилин билбесең негизи кыйын да Япониядачы, себеби экинчи тили англис тили катары айтылат, бирок бизде мисалы орус тилин билсең Бишкекте оңой эле жашап кете аласың да. Ал жакта япон тилин билбесең жашап кете албайсың да, эми оңой мененчи. Япон тилин да билиш керек, англис тилин билиш керек, өзүңдүн кесибиң боюнча компетентный болушуң керек. Ал жактагы япондордун маданияты жөнүндө айтып бербейсизби? Мисалы аябай дүйнө белгилүү го, алардын адамгерчилиги, тарбиясы да биздеги менен мисалы сен келип кетип жүрөсүң да, салыштырганда кандай өзгөчө жаштар деген, мисалы өзүнүн жөнүндөгү маданияты. Япон калкынын бири бирине кылган мамилеси, айлана чөйрөгө кылган мамилеси таптакыр башка деңгээлде, мындай аябай жакшы деңгээлде да. Биринчи таанышканда айтат го, мисалы первое впечатление депчи, ошол нерсени аябай жакшы калтырышат да. Анан аларда мисалы тилинде эле эки форма бар да. Бир эле сөздү мындай сыйлай турган адамдар үчүн айтасың, анан кайра эле ошол эле нерсени жөнөкөй күндүк турмушта колдонгон досторуң үчүн, тааныштар, тең туштарың үчүн колдонгон сыяктуу, ушундай ар бир сүйлөмдүн эки формасы бар да. Ушунчалык дегенде баягы сылык дегендейчи. Алар жаштайынан эле неме баягы тарбиялап болот экен, бири бирине жолтоо болбой, баягы коомго эч кандай бири бирине жолтоо болбой мына кирип кеткенгечи, ата энесичи, себеп дегенде мисалы таштанып таштабайт, түкүрбөйт, элементарно мисалы бирөөгө кезек талашпайт, сабырдуу, кайсыл бир жерде кезекте тургандачы. Шаарларда деле биздикине болгон ирээтсиздик жок да, Бишкектечи. Анан бул эмнеден деп мисалы ойлонуп көрсөң, эми алар уже канча калыбынан бери мындай шаарларда ушундай үймөктөшүп жашашат да, анан уже калыптанып көнүп калган да бири бирине. Баягы эгерде кайсыл бир эле адам чийилген сызыктан же болбосо ошол рамкадан чыга турган болсо, анда баардык коом мына хаоско учурайт деген сыяктуу сезим уже алар орноп калган да. Анан биз болсо шаар болуп отурукташыбызга өтө эле көп боло элек, анан шаарда жашоо маданиятын балким кайсыл бир деңгээлде осознавать эте элекпиз да, балкимчи ошол себептен болсо керек. Эки жактын айырмасычы, чынында эле айырма аябай эле сезилет. Бир бала айтат, аэропорттон түшүп туруп эле кайра артка кетким келди дейт да, Япониядан келип калгач. Эми эмнеге десем, айтат бул таксист келип туруп эле жанына жанаша кетип бараткан таксист түкүрдү дейт да, ушундайчы. Баягы аябай башкача көрүндү депчи. Анан а мен болсо чыгып эле тамеки тартайын деп, тамекинин дагы немесин ырдатпай гүлүн жерге түшүрбөй мынтип немеге кутучасына салгам дейт да. Анан ошол өзүм тамеки чегип атканыма ушундай уялгам дейт да ошол жердечи. Анын жанына кетип бараткан ушундай түкүргөндө той деп көңүлүм мындай бир аз сына түшкөн депчи. Ошол сыяктуу нерселер баягы культурный шок болот албетте. Айтат го, кытайлардын накыл кеби бар эмеспи, эгер сен бир жылда түшүп алгың келсе картошка эк депчи, анан 5 жылда түшүп алгың келсе бак дейк, анан 10 жылда түшүп алгың келсе анда бала тарбияла деген сыяктуучу.
өтө эле көп убакыттын кереги жок. Бизге баягы болгону бул мамлекеттик деңгээлде приоритет бериле турган иш катары кабылданбай, улам улам кийинкиге жылдырып кетебиз да ошол себептен го деп эсептейм. Мен азыр эсепти ойлоп көрсөм, биз бул коомго жолтоо болбой жашоо боюнча, ушул тема боюнча, сиз экөө сүйлөшүп аткан тема боюнча мектептен деле ушундай уклон кылынып, акцент коюлуп, сабактар өтүлбөптүр да өтө эле көпчү. Кичке кезде ата энебизден, мектептен эмес, баягы турмуштан сабак алып атабыз да. Бирок ошондой муун азыр чоңоюп келатат уже. Себеби биз мындай жашоонун кесепетин көрүп атабыз да азырчы, угуп атабыз эмне деген сөздөрдүчү. А негизи эле көп нерсени баштан карап чыгыш керек. Биздики пайдубалдан баштап өтө бир чоң мындай немелер бар деп эсептейм да, ката кетирүүлөрчү. Себеби биз таптакыр көп нерсени туура эмес башкача түшүнөт экенбиз да. Сиз экөөбүз талкуулап жаткан маселени чечүүдө балким үстүртү эле карап коюшубуз мүмкүн да. Бирок мисалы мен таң калдым, Японияда Токиодо мисалы эң чоң мегаполис да, кээ бир маалыматтар боюнча 38 миллион адам жашайт да, баягы айланасына агломераттарды кошкондочу. Бирок ошол шаар дүйнө жүзү боюнча жашоого ыңгайлуу шаарлардын тизмесинде дайыма кирет да, 9-8 болупчу. Ал эми Осака шаары 3-4 болуп кирет экен да. Анан эми ал жакта Кыргызстандын элинен дагы канча эсе көп эл жашап атат, бирок таптаза да, таптаза. Анан адамдар таштанып таштабай эле, түкүрбөй эле, ушундай бирине жолтоо болбой жашап атышат. Бул нерсе механизм, коомго жолтоо болбой жашоо механизмиде пайдаланып, башкача куюлуп, башкача кабылданыптыр да адамдардачы. Элементарный да, мисал келтире турган болсок, таштанып таштай турган бачоктор бар го. Ошолор менин оюмча башкача мындай каралып чыгыш керек. Биз ар бир адам бул таштанып ошол жака барып эле эптеп, биз үйүбүздөн өзүбүз таштанып чыгара турган атайын тазалыктуу мекеме бар, ошолорго ыңгайлуу болуш үчүн сорттоп, ар биринчи даяр кылып чыгарып берип жашашыбыз керек деген ойдомун да. Мындай биз да иш кылышыбыз керек, эптеп эле бүт барды үймөктөп туруп эле мен алып кет жоголот, мен көзүм көрбөсө болду депчи. Ушундай ушундай таризде жашап атабыз да азырчы. Мен мисалы бул жактан таштанды ыргытканда өзүм да ошондой сезип атам да. Ал эми тигил жактан таштандан ошондой кылып сорттобосоң, баарын ышыл эле алып келип өтсөң албай коет да. И албай койгондон тышкары сени уялдат да, мисалычы тыштап коет. Өзүң аябай түшүнөсүң, кап мен аябай чоң жаман иш кылдым депчи. Анан бул жака келсең баары эле ошентип атат да. Эң коркунучтуусу туура эле нерсе катары кабылдап калганыбыз да аябай өкүнүчтүү да. Мындан ары дагы иштейсиңби же кийин келечек кайра келип пландарың барбы? Келгенде бирок биз жакта татыктуу жумуш табуу маселеси бар дегендей. Жумушка киргеним өтө эле көп болгон жок, бир аз иштейм, бир аз эмес, балким 3-4 жыл ашып кетсе ошончо деп ойлоп жатам. Бирок ал жакта биздики айти тармагы болгондон кийин удаленно иштесе болот да, аралыктанчы канча бир убакыттан кийин сөзсүз мекенимге кайтам деген баягы планым бар. Ой эмес бул, план да, сөзсүз артка турчу нерсе деп эсептейм. Балким жумуш таппай калсам деле келем деп максат койгом да. Себеп дегенде жумуш бар болсо баягы Кыргызстанга кайтам, жумуш жок болсо кайтпайм деген эмес. Мындай бул нерсе ойлондурган эмес да. Анан ар бир адам байкал жашоодо койгон миссиясы, максаты бар да. Мен өзүмдүн ордумду, миссиямды ошол Кыргызстанда көрөм да. Ошол жактан мисалы сиз экөөбүз мына аз талкуулап жаткан маселелерди чечүүдө мындай азыр серепчи катары, балким экспорт катары же кандай сынчы катары эле талкуулап жатабыз да. Анан баягы сынчыны сыгарып өтүү майрык, мени ушул нерсе тынч жаткызбайт. Ушул иштерди кайсыл бир адам келип, кайсыл бир топ менен баарыбир кылыш керек деп эсептейм да. Эгер кылбаса баягы убакыт өткөн сайын адам да өксүп калып калат дейт го, өзүн жей берет депчи. Анан ушул тармакта балким иш алып барыш керек деген максаттарым бар, аялдарым бар да. Эмне кылса болот? Жаштарды тарбиялаш керек экен балдарды, башка жолу жок деп эсептейм. Себеби психологияда айтат экен да, адамдын аң сезими, анан адаттары, кулуктун характери, сапаттары 30 жаштан кийин өзгөрбөйт экен да. 30 жашка чейин анча мынча нерселер өзгөрүп калса болот экен да. Ошо 30 жашка жеткенге чейин барган сайын өзгөртүү ыктымалдуулугу улам улам түшүп баштайт экен. Анан бул деген сөз уже 30 жаштан өткөндөр, даже бир 25 жаштан өткөндөрдү уже тарбиялап болбойт деген сөз да. Мындайча айткандачы, эгер катуу орой айта турган болсок, бизде что нам остается дегендей, ар жактагы балдарды эле тарбиялаш керек да. Болду, башка жолу жок. Биздин муун балким ошол бойдон өтүп кеттик, бирок кийинки муунду тарбияласак биз андан кийин келе турган муунга жардам бере алабыз. Мен ушул эле жолун көрөм. Кыргызстандагы өкүнчүдө болуп аткан саясий окуяларга дагы муну байкап көз салып турасыңбы? Албетте көз салып турасың, кайдыгер болуу мүмкүн эмес го. Дароо көргөндө кайгырта турган, өкүнтө турган да аябай көп учурлар бар.
азыр мисалы военный эксперт эмесмин, бирок саясий таасирчи эмесмин, бирок баягы өзүмдүн бар маалыматтар боюнча эле бир аз анализ кылсам, кубанта тургандагы, кайгырта тургандагы жактар бар да, анан мен мындай кабылдайм да, бийликтин кайсыл бир иш аракети жакшы болсун, ал жаман болсун, элдин ансезиминин мындай портрети да, эл кандай болсо, эл кандай бийликке татыктуу болсо, Аллах Таала ошондой бийлик өкүлдөрүн жөнөтөт да. Биз мисалы ушундай бийлик өкүлдөрү келип атабы, демек мисалы сиз экөөбүз балким татыктуу эмеспиз да, мисалы да, сиз экөөбүз болуш эле маанилүү эмес, балким башка кайсыл бир топ татыктуу эмес, бирок балким мен татыктуумун да. Дайыма көпчүлүк азчылыктын эмесин алат экен да, жоокерчилигин алат экен да. Демек бизде ушундай бийлик болотса, биз анда демек ушул татыктуу экенбиз да. Өзгөрүш үчүн демек коом жалпы өзү өзгөрүш керек да, ан сезим жактан, ыйман жактан. Бирок аябай эле мындай терс маанайда эмесмин бийлик боюнчачы. Айткандай эле кубанта турган анчамынча жактар бар. Биз өткөндөн сабак албайбыз дейбиз го, бирок чынында эле өткөндөн тарыхты, Кыргызстан тарыхын окуп чыксаң, кыргыздардынчы акыркы 3-4 кылымдагы эле тарыхын окуп чыксаң, тарых эле кайталанып жаткан сыяктуу да. Бирок менин оюмча ушул нерсени түшүнгөн адамдар көбүрөөк бышып келип атат го деп эсептейм да. Бул тарыхтан сабак ала баштадык, себеби коомдун билиминин деңгээли өтө өспөсү дагы, коом мамлекетте болуп жаткан кайсыл бир окууга азыр кайдыгер эмес да. Бизде коомдук пикир аябай күчтүү болуп баратат. Бул да болсо өсүш, сөз эркиндиги бар, бул да болсо өсүш. Өткөндө Японияда жашаган бир байке айтып атат, Бишкек мэриясы 30 автобус алса бүт мамлекет талкуу болуп атат депчи. Биякта кичинекей частный компаниянын 100 ашык автобусу бар депчи. Же болбосо тиги Аламкин базарда, Мадина базарынын жанында надземный переходтор болбодубу эле, ошону мэр барып, Бишкектин мэри барып ачып атат депчи. Бул байкал кандай немечи, биздин деңгээлибиз кандай, бул уят да депчи. Чоң бир неме ачылыш жасап аткансыз депчи, анан ошол сыяктуу ошол нерсени карасаңыз коомдук деңгээлде талкуулап баштат да, ар бири болуп аткан терс ишке мындай маани берип коомдук пикир күчтүү болуп баштады. Бул да болсо өсүш. Анан мисалы мен бир окуяны мисал катары келтиргим келет да дайымачы. Бул окуя аябай көп жооп берет да жеке мен үчүн. Араб ислам халифатынын 4-үнчү халифи Али радиллаху анхуга бир адам келип туруп, анан мындай өзүнүн немесин айтыптыр да, арыз муун айтат да, эмнеге сиздин убагыңызда ушундай жаман иштер көбөйүп баратат, фитна дейт го, бузукулук иштер, фитналар көбөйүп баратат, мурда андай эмес эле, эске чейинки халифтерде мындай эмес эле десе, ошо Али радиллаху анху ошо даанышман адам болгон го, мындай жооп берет да, алардын учурунда, ал халифтердин учурунда биз жашаганбыз депчи, мага окшогон адамдар жашаган, менин учурумда сен жашап атасың депчи, сага окшогон адамдар көбүрөөк жашап атат, ошол себептен ушул иштер болуп атат депчи. Ансарындай менин оюмча көп эле нерсе түшүнүктүү да ошол окуядан кийинчи.